Үйдөгү канаттууларыңыздар, тобук чөжөлөрүңүздөр эч кандай оору менен оорубасын десеңиздер, анда сиздер мына ушул АСД 2 деген дарыны 10 күн ичирип койсоңуздар, абдан жакшы болот. Бул дары иммунитетти көтөрөт, эч кандай ооруга чалдыктырбайт. 3 граммын 1 литр сууга кошуп, 10 күн катар бересиздер. 10 күн берип, 20 күн дем алдырып ичире турган болсоңуздар, үйдөгү чөжө, тобуктарыңыздар эч кандай оору менен оорубай турган болот жана ошол туубай аткан бройлер тобуктарыңыздар тукум тууганга жакшы жардам берет. Ошол, достор, видео жаккан болсо, биздин баракчага катталыңыздар. Дагы кызыктуу, пайдалуу маалыматтар кирип турат. Тобук баккан, чөжө баккан досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар бул видеону.